Мен алгач ушул шайлоодо мени колдоп, ишеним көрсөткөн ар бир мекендештериме терең ыраазычылык билдиремин. Кудайым буюрса, көрсөткөн колдооңуздарды, ишенимиңиздерди актап, баардык күч аракетимди жумшап, ишенимиңиздерди актаганга мен аракет кыламын. Кийинки маселе бул мынакей авиа тармак жөнүндө айтып кетким келет. Бүгүнкү күндө ушул тармакта чоң реформалар болуп, жаңы аэропорттор салынып, ошол эле убакта мына жаңы самолеттор сатып алынып атат. Бирок сунуш катарында мына Бишкектен Баткенге бүгүнкү күндө билеттин баасы 6000 сом болуп турат. Бишкектен Абу Дабиге билеттин баасы 5000 сом. Абу Дабиге 5 саат учат, Баткенге болсо 45 мүнөт убакыт учат. Баткен бүгүнкү күндө өзгөчө статуска ээ, эң алыскы аймак болуп эсептелет. Ошол себептен ушул баа саясатын кайрадан карап чыгып, элибизге жеңилдиктерди камсыз кылып берсек, билеттин баасын түшүрүп берсек, элибиз аябай ыраазы болот эле.